Ассалому алейкум, Палбан аке. Алейкум ассалам. Кандайсың? Ой, очкиде биринчи жолу көрөм сизди. Дайым өтүк менен тебетейде көрө берип, неудобно болуп кеттик го, ошол эмеспи деп. Кандайсыз? Жакшы да, өзүң? Каякта жүрөсүз? Тынчсызбы? Тынч, рахмат. Жакшы, үйдө ушу. Эми кенете жабатты го. Байке, бир жерге ат тартканы кетсем, жанагы Сүлүк Каранын баласы деп маалыматын айтты. Анан сизге чалып тактап коелу деп чалып атам, эфир видеого тартып атам. Тааныйсызбы? Сүлүк Каранынбы? Мына жаңа сыйды. Бакчаский жагыбы? Ооба. Бул өзүбүздүн бээн балдары, атасы баягы кой күрөң Калмаматтагы. Жанагы Өзбекстанга 15 миңге сатылганбы? Ооба, ошонун баласы. Анан апасы баягы берки аттын баласы, андан чоң бар эле го, Кара Кулжага сатылган, ошонун карындашынын болот эми мындай айтканда. Бирок ошол өзү дагы мына окшоштук, ошо чоң Сүлүк Карага окшош экен, э? Ооба, эне жагынан ошого барат да. Энеси менен ошо ат бир тууган да. Ошондо бул сиздин колуңузда болгон тайбы башында? Ооба, ошо тайында, талжа тайында саткам, Алмаз. Жакшы экен, жакшы, рахмат. Улактарга даярданып атасызбы? Ооба, кудай кааласа. Там башынан түшүң. Тынч, Аллага шүгүр, аке, рахмат чоң. Бойлуу бала экен да. Боюң канча чыгат, иним? Менчи, ары бери бастырчы, байкайлы, анан көрүүчүлөргө маалыматын берели. Таза кыргыз жылкысы. Чуркаган аттардан издегендер болсо, мына биздин Сузактын Октябрьскийсинде ушул жаңа сый бар экен. Бир аз түзүрөөк жерге чыгалы эми арыктан. Анда эмесе аттын баскан турганын байкаңыздар. Ары бери бастырып, анан мен сиздерге бул жигиттин маалыматын дагы кененирээк алып берейин. Качан келген, кандай болду, өнөрү кандай, тарбиясы кандай, жегени кандай, басканы кандай, турганы кандай демекчи. Ал немесе сиздер сөзсүз каналга катталыңыз, лайктан басып, жакшы ой пикирлерди жаза кетиңиз. Анан өзүбүздүн таза тектүү кыргыз жылкыларын издеген азаматтарга таратып өтүңүздөр. Баардык ушул видеону көрүп аткан адамдарга жакшылык каалайм. Ар биринин казыгына көлөкө ат байлансын. Маалыматын берели, бул качантан бери колдо? Бул жаздан бери колдо. Жашы жаңа сый. 4 жаш жаңа сый. 4 жаш жаңа сый. Бою 1,60ка чейин. 1,55тин үстүбү? 1,55тин үстү. Ченеп көргөн эмессиңби? Ченеген эмесмин, ушу 1,60ка чейин. Ошо атасы кой күрөң, энеси ошо Сүлүк Каранын уругунан дейт. Эркин ака менен сүйлөшкөнбүз. Кызыл Сеңирден алганбыз муну. Кызыл Сеңирде ошо Шамил ажынын колунда болчу экен тай, кийин ошо бизге келип калган. Жакшы. Жаңа сый азыр. Кандай, укам, мүнөзү, өнөрү кандай? Мүнөзү өтө жоош. Жай кулактарга чабылбадыбы? Жок, чабылган жок. Буга чейин улакка салып көрүшкөн бекен? Ушу быштысында бир эки ошо Кызыл Сеңирде кичинекей улактарга салып көрүшкөн экен, жакшы дешти. Жакшы дейби? Жакшы экен. Жеп ичкени кандай? Жеп ичкени өтө сонун. Ичкени, тазалыгы, адамга өтө жоош. Бир жерге жайлап, бир жерге жатабы? Ооба. Жакшы аттан экен. Болгон жерге, ошол жерге, бир жерге жатат, ошол жерде жакшы. Жакшы экен анда, жакшы. Мен анда азууларын бир тартып коеюн анан да. Эртең бир сайдыңыз. Жоондон экен азуулар, э. Мен ушул маселени көп коюп атам да, себеби мен өзүм өспүрүмдөрдүн дагы төртөөнү бир сайды да, көп жерден көрдүм. Анан төртөөнү бир сайган. Ушуну өткөндө көрүүчүлөрдөн сурадым дагы, ушул эмне же жемдин, питаниянын күчтүүлүгү же кандай, ошону билгендер жазып өтсө болот. Жашы 4 жаш жаңасы, э, жакшы экен. Баасы канча эми? Баасын 550 деп коюп атабыз. Кем болобу? Кем болот. Жакшы экен. Жетеке жакшыбы? Жетеке да жакшы, негизи мүнөзү такыр адамга өтө жакын, андай жаман кыялдары жок такыр. Жакшы экен, палбан экен өзү. Бастырып, кандай, улакка даярдап атасыңбы? Азыр сууп калдыбы же барбы дагы? Жок, дагы бар. Эми бастырыш керек, бүгүн күндөй бастырып койгон, анан кол тийбей бастырып, дагы бастырып калат. Кааласа. Ооба, азыр көбүнчө Жалал Абадтын аттары ортодо жакшы иш кылып атат го, жапалдаш жоон аттар. Иним, жогору бастырчы, чаткаган тарталы. Алып, жерден алып чабам деген азаматтар болсо, көрөсүңөр. Бир кол ар жагын ат кылып алам деп. Болду, кайта бер. Баскандары да жакшы экен чаткактар. Ар жагына дагы өзүңүздөр болгон өнөрүңүздөрдү кошумчалап. Токтото турсаң эми. Мен буту колун жакындан тартайын, э. Мына омуроосу, туяктары, мына маңдайы, кулак башы, жагы, азууларын көрдүк. Жакыныраактан туяктарында турсун, кара экен, бийик экен, э, туяктары. Арткы туяктары, ичкери жагы кабыргага үстү. Бели жакшы экен. Үстү толобу? Жакшы. Мына ушул ат болду, достор. Кимге жакса, чалып байланышасыздар. Азыр бул атты эми ары бери оозун кайрып тегеретип көрсөтүп, кагып да көрсөтүп койсоң болот. Кыска чукул бурсаң, катуу мин атты. Азамат эми окшодуң. Бурулгандары жакшыбы негизи? Кайыр бер. Түз басып келе жаткан омуроолорун байкаңыз. Төштөрүнөн. Ат Жалал Абадтын Октябрьский деген жеринде. Кетти Өзбекстанга. Атасы менен барака кылат го. Болду. Мына. Аттан барака табалы. Жакшылыкка чабайлы. Жакшылыкка ойноп, жүндүн артынан ошо атыңар чыгып, Шамил ажыдан алдым эле деп, ошо ойноп жүрүп Алла таала. Мына жиени бар. Мынакей. Ат канча болуп кетти? Ат 15 000 доллар сомго чагып келип, сом менен бер дегенден сом менен берип атат. 15 000 доллар. Мынакей, сом эсептеп ал, ар бирин чаткасын эсептеп чыкканда. Allah. Sen atın kim? Bak. Sen kaç 600? Bunun olsun değil mi? 200. Мына 200. Bak. 600 көрсөтөсүң. 8. Көрсөт. 8'de berçek edесің ба? Üçüncü жакын. Чочкоконага жакын. Ошол жакын. Сүлүк каранын артынан муну дагы айтып коелу деп атат. Бул да өзүм бир тааныш агаларыман алган, өстүрүп аткан атым эле. Баасы жөндүү эле дейт. Жөндүү издегендер болсо, бунусун дагы көрөсүздөр. Мен сүлүк каранын артына кошуп коеюн. Баскан турганын байкаңыздар. Бул да ошол 4 жаш деп атат окшойт чамасы. Курсак баштуу. Баскан турганы жакшы көрүнөт. Өзүңүздөр дагы байкап, баадан берип, жакшы сөздөрдөн жазып, каналга катталып отуруңуз. Токтотуп турабыз дагы, эми бул тууралуу маалыматын бере берели. Бунун жашы дагы жаңасы. Ошо бул жерде Чумалайда Куштарбек деген акама. Ошо атасы базарбандан алып келген экен түбү. Жактырып алып эле алып койдум эле. Кайра сатып албай калдым. Ошондо Үч Малайга базар коргондон мунун атасы келип, буну сен Үч Малайдан алып атасың да? Үч Малайдан алдым. Жакшы экен. Бунун кандай өнөрү? Өзүң канчадан бери колдо, улагын көрдүңбү, кандай болду? Жакында эле алдым муну, көп деле болбоду. Мында мүнөзү жакшы. Адамга жоош. Улактарын аныгы билбейм. Ооба, эми мына кыргыз баласы бир кунанында дагы бир аралатып көрөт да айтышпадыбы? Мындай салып көрдүк, тек улакта качырып көрдүк. Ушул балдар айтып атышты өзүчү, улакка жакшы болгон, канчага алдың деп эметип атышкан. Анан бир алла да. Кааласа да жакшы ниет менен. Жакшы экен. Дегеним биздин куртубуз кайнап турат. Таймини барсак дагы бир кубалайбыз го. Бир салабыз го. Жакшы экен. Бунун бою деле кандай? Бунун бою ушу 1.60 примерно ошондой. Ушу 55тин үстү да, мындайча айтканда. Жакшы экен. Таза кыргыз жылкысы экен. Азуу сайганбы? Азуу сайган. Бул кандай сайган? Бунун да үстү сайыптыр, мына көктөп тур. Бунуку кичинераак экен үстү. Асты мынау экен. Көрүнүп атабы? Мынакей. Жакшы экен. Мына жагы, көзү, кабагы, көзү кичинераак экен. Маңдайы, омуроосу, туяктары. Арткы туяктары, курсак, бели соору жакшы. Иним, мунун баасы канча? 250 деп атам. Кем болобу? Кем болот. Жакшы экен. Жогору айдачы, чаткактарын бир тартайын. Ага. Болду, кайта бер, иним. Муну дагы кичине кайрып сайрып көрсөтүп койсоң да болот. Эми бер жагына кайрып. Бияка бир кагып койчу. Жакшы, жакшы. Ар жака кагам, э. Жылдый как бери көздөй, э. Бунун дыңкыйып ток окшойт, а? Курсагын тойгозуп койдуңбу? Ынтала болуп атат да. Жакшы. Мына ушул ат экен экинчи атыбыз. Кимге жакса, чалып байланыша бересиздер.